Ассалам алейкум, туугандар! Мынакей, жанымда Төлөкөн деген иним. Инстаграмдан биздин өткөндө бир досубуз курдак алып келип берип, анан бизде баягы 40 киши болгондуктан, мындай баарыбыз жерге отуруп жеп атканыбызды көрүп, боору ачып, Төлөкөн иним ушундай сонун нерселерди жасайт экен, ушундай чеберчилик кылат экен, туугандар. Төлөкөн, көрсөтпөйсүңбү, эмне бизге хадия кылып атат? Ошо көрүп, боору ооруп, столдун үстүнө жегилечи, жерге отуруп жебегилечи деп атат да. Алла ыраазы болсун. Кара, Төлөгөн, көрөлүчү, бул трансформер экен, э? Трансформер стол болот. Ачылганда ушундай 15-20 кишилик. 20 кишилик. Ого, бизге уже жетиштүү болот экен. Фиксациясы барбы? Жок, бул ушундай эле ачылып калат. Жок, эч нерсе жок. Бисмилля. Опа! Буга, ого, мына, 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 мына. Мынакей, ушундай болот. Бияка койгула, стол үстүнө койгула, жигиттер. Жегиле. Столдун үстүнө койгула. Бияка үстүнө койгула сразу. А, болду, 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 болду. Ушундай отуруп алса, чакан сонун болот экен. Бисмилля. Пожалуйста. Он улетел, но обещал вернуться. Такая она. Мынакей, белая река да келди. Төлөгөн инибиздин столдун үстүнө коюп атабыз. Кара, кандай гана керемет. Бул Алла бизди эркелетип атат, Алла Таала бизди аябай эле эркелетип атат. Төлөгөн, Алла ыраазы болсун, кишилерге ийгилик. Кимде ким ушундай стол заказ берип атса, баасы канча? Баасы көлөмүнө жараша болот, баардык түрдө. Бул канча болот, мисалы, 20 кишилик? 20 кишилик баасы 6000 сом. Ит бекер экен го, 6000 сомго. Карагылычы, туугандар, 6000 сомго аябай эле сонун экен. Монун баары бекем экен. Муну ОСБ деп койчу беле? Фанера. Фанера. Аштайын. Фанера экен, карачы, бышык экен, оймо чиймеси менен. Төлөгөн инимди соавторствого коем, туугандар. Калган суроолор болсо, ушул жака байланышып, буйрутма алсаңыздар болот. Рахмат. Как раз эч нерсе кетсеңиз болот. И.